Урматтуу эже карындаштар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды сүйүү үчүн төрт нерсени аткарышыбыз керек. Төрт нерсени аткармайынча пайгамбарды эч качан сүйө албайбыз. Пайгамбарга чыныгы пайгамбар сүйгөндөй үммөт да боло албайбыз. Биринчи, дирасату сирату, пайгамбардын өмүр баянын окуу. Экинчиси, зиярату мадинату, пайгамбардын шаарын барып зиярат кылып келүү. Пайгамбардын киндик каны тамган Мекке, бүгүн сөөгү жаккан Мадина, пайгамбардын изи түшкөн шаарларды барып зиярат кылуу. Үчүнчүсү, ва касрату салату алейх, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга көп салават айтуу, анын өмүр баяны менен, анын көрсөткөн жолу менен жашоо. Ошол максатында Москва шаарынын муфтийи Алавиддинов Элдар хазрет, анын калемине таандык болгон «Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам на русском языке», орус тилинде «Өчпөс өмүр» биздин даярдаган китебибиз. Бул эл аралык китеп окуу конкурсу жарыяланды. Бунун биринчи этабы эл аралык, Кыргызстан, Тажикстан, кайсы жерде болсо да боло берет, онлайн аркылуу. Натыйжасы 27-февралда, офлайн 6-мартта. Эки китептен каалаган адамдар орус тилинде, каалагандар кыргыз тилинде. Бирөө, биринчиси орус тилинде болгон «Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам», Элдар хазраттын жазган китеби. Экинчиси «Өчпөс өмүр», менин китебим. Ушул эки китептен катышып, катталсаңыздар болот. Бул Москва муфтияты менен биргеликте Москвада «Надежда», «Үмүт» деген биздин Египетте окуп келген кыргыз жигиттердин бир фонду бар. Ал жерде ошо биздин бөтөн элде, бөтөн жерде жүргөн кыздарыбызга, эжелерибизге дин маселелерди үйрөтүп, Куран үйрөтүп келе жаткан, ошону менен биргеликте. Муну окуганда бир гана пайгамбардын өмүр баяны менен таанышып калбастан, иншалла, алдыңкы орунга жеткендер пайгамбардын туулуп өскөн жерине, киндик каны тамган жерге жана пайгамбардын бүгүн сөөгү жаткан Макка, Мадинаны зиярат кылууга умра сапарлары бар. Эки китептен да, эми баарын эмес, ал астынан эң ийгиликке жеткендерге. Кудайым буюрса, мен ойлойм, катышасыздар, кайдыгер болбойсуңар. Китеп эле окуп калбастан, өзүңөрдүн билимиңерге бир береке кошуп, илим аласыңар. Экинчиси эмне экен? Андан тышкары моундай баалуу приздерди аласыңар. Анын бир гана Кыргызстан ислам университети Абдышкүр дамланын эмес, колдон, Элдар хазреттин колунан аласыңар, иншалла. Аман болгула, бар болгула.